Эхе, туугандар, туугандар, лайктан алдын ала сураймын, туугандар. Рубльди сурагандарга жакшы бир жаңылык: рубль көтөрүлүп атат. Жалпыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу достор, жалпы биздин Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, баарыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтамын. 13 май 2025 жыл, аптанын бүгүн экинчи күнү болуп калды. Бүгүнкү Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын тааныштырабыз. Сааттын жебеси 13:44. Туугандар, мынакей, ким лайк баса элек, дагы басып коюңуздар баспагандар. Рубльди мен көрсөтөйүн. Доскрада банкта сатып алуу: рубль 1,06 тыйын, доллар 87,30, евро 97 сом 50 тыйын. Капитал банкта дагы рубльдин абалы 1,06 тыйын, доллар 87,30, евро 98,80 тыйын. Эгерде мына ушундай күнүмдүк курстарды көрүп турам дей турган болсоңуздар, биздин каналга сөзсүз түрдө катталып, уведомленияны басып койсоңуздар, буюрса, сиздерге күнүмдүк курстар жетип барып турат. Эми акча алмаштыруучу жерди көрсөтөйүн. Акча алмаштыруучу жерде болсо рубльдин абалы 1,06 тыйын, бул жакта дагы доллар 87 сом 50 тыйын, казак тенге болсо 0,16,5 болуп калыптыр. Туугандар, мына, обменниктер менен, мына, акча алмаштыруучу жер менен банктын абалы бирдей турат да. Буюрса, эми курс банктарда дагы рубль көтөрүлүп калат деген жакшы ниеттебиз. Кээ бирки биздин көрүүчүлөр үчүн, мына, Азия банкты сурагандарга дагы, мына, Азия банкта дагы рубльдин абалы 1,06 тыйын, доллар 87,30 боюнча турат. Мынакей, биякта болсо сонун, караңыздарчы, Кыргызстан кандай керемет. Туугандар, Ноокат шаары чыгарышты менен чыкпайм бүгүнкү.